Бул аптадагы эң көп талкуу жараткан окуя президент Сооронбай Жээнбековдун ыктыярчылар менен жолугушуусу болду окшойт. Алгач президент оор кырдаалда эч нерсе кылбай жатат деп айыпташты эле ыктыярчылар менен жолугуп чыныгы маалыматты угайын деген аракети блогерлердин кеңешине муктаж болуп калыптыр деп сындап чыгышты. Оор сыноодо элге жардам көрсөтүү учурунда күбө болгон кемчиликтерди ачык айтсын деп чакырылгандардын катарына кирбей калгандар бир жагынан таарынычын билдирди. Берген жардамын Кудайдын ыраазычылыгы үчүн дебей эл көрсүн деп жасагандар да бар экени ушундай кырдаалда ачык көрүндү. Айрымдар Инстаграмдагы миллиондогон катталуучуларынын жардамы менен кайрымдуу адамдардан чогулган каражатты элге берип жатып да камерага тартып жарыялап өзүн пиарлаганга үлгөрдү. Кээси жолугушууда айткан ар бир сөзүн интернетке жарыялап, ачуу чындыкты айтып салым деп төш каккыласа, кээелери президент мен айткан кеңешти угуп таласка барды деп сүйүнгөнүнөн ыйлап да жибериптир. Айтор мындай кырдаалда ар ким чыныгы жүзүн көрсөттү. Саясатташкан иш-чара. Президенттин ыктыярчылар менен жолугушканы чоң окуяга айланып, ар кандай ушак айыңдарга жана атаандаштыкка жол ачкан учур бизде эле болсо керек. Ачынында мындай аракет өлкөдө болуп жаткан көйгөйлөрдү ачык айтып, аны чечүүнүн жолдорун издөөгө багытталган эле. Президент менен жолугушууга барган ыктыярчылар кооптуу вирус менен күрөшүүдө одоно кемчиликтер болуп жатканын ачык айтышкан. Илдетке кабылгандар үчүн ири көйгөй жараткан дарыканадагы баалар боюнча маселени козгобой коюу мүмкүн эмес эле. Биз кечээ күнү мисалы ЦПФимди 85 рубльга алып келсек, Москвадан. Бул жердеги аптекаларда 300 сомдон жогору болуп атат да. Балким ушул мамлекеттин мекемесине караган бир жерди бөлүп берсеңиз, же болбосо ушул мамлекетке караган дарыкана ачсабы деп атам да. Ушул пандемия учурунда иштей турган бир гана баада өз баасында. Анткени аптека ээлери, ошол дарыкана ээлери биз аренда төлөп атабыз деп атат. Чыгымдарын айтып атышат каяктагы. Биз көрүп атабыз. Андай деле чоң чыгым жок да бул жерде. Ал эми журналист ыктыярчы Тынчтык Алтымышев өкмөттүн ыктыярчылардан кабар албаганын, жок дегенде кеп кеңешин айтпай, тескерисинче атаандаш көргөнүн айтып чыкты. Ал эми коопсуз шаарда болбоору, шашып бараткан ыктыярчыларга келгенде катуу иштеп, айдоочуларга олчойгон айыппулдарды салышыптыр. Бул жагынан жеңилдик берүүнү өтүндү. Анан дагы бир көйгөйдү айтып коеюн азыр. Жанагы обсервацияларда, стационарларда 14 күнгө деп келишим түзүлүп врачтар иштеп атат, медиктер иштеп атат. 14 күндөн кийин алар же үйлөрүнө изоляцияга кетип атат, же обсервацияга кетип атат. Бирок ошол 14 күнгө деп эсептелген акчасы айдын аягында тийип атат да. Эми 15 күн, 14 күн иштеп, күнү түнү ковид менен, ажал менен түздөн түз кармашкан врачтар 15 күн зарыгып ошо бирткич деген айлыгын күтүп атат. 32 миңден 27 миңден 32 миңге чейин экен болгон. Спортчу жана ыктыярчы Абдурахман Муртазалиев элден келген коргонуучу каражаттар кызыл зонада иштеп жаткан дарыгерлерге берилбей, кампаларда катылып турганын айтып, Бишкектеги номер 1 клиникалык оорукананын башкы дарыгери Жусуп Бошкоевди сынга алды. Я напомнил вашу цитату, ваши слова. Мен сиздин цитатаны эсине салдым. Президент Сооронбай Шарипович, ким элден урдаса ал эл душманы деп айткан. Келгиле, эл душманы болуп калбайлы дегем. Эл берген аманатты Бошкоевдин колуна тапшырдым. 5 күндүн ичинде мага миңдеген билдирүүлөр келди. Респираторлорду дарыгерлерге бербей жатканы тууралуу. Мен бейтапканага атайын барсам, маскаларды болгону жетекчилик тагынып жүрөт. Ал эми дарыгерлердин бири да албаптыр. Мени көрө коюп өзү дароо тагына калды. Бирок ал кызыл зонага кирбейт. Ал маскаларды сатпаганын, аптеканын кампаларында жатканын айтты. Бирок биз аны кампага сактап коюу үчүн берген эмеспиз. Ошол эле күнү дарыгерлерге таратылып берилиши керек болчу. Жарандык активист Урмат Насыкулов президент менен жолугушууда дарыгерлерге убада кылынган каражаттар берилбегенин жана бул тууралуу айтып чыккандар куугунтукка кабылып жатканын ачык айтты. Ал мамлекет башчысы айтылган сын пикирлерди терикпей кызыгуу менен угуп, бардык маалыматтарга маани бергенине ыраазы болгон. Критика көп болду, жана ошондой курт суроолор болду. Мисалы депутаттар айта албаган нерсени ушу жаш ыктыярчылар айтты да, бул негизи уят эле нерсе да. Президент бардыгын уктуп, укмак түгүл өзүнүн жана кагаздарына, блокнотуна жазып атты ар бир суроону. Бүткөндөн кийин ошо суроолорго тез катары жооп берди. Бирок жакынкы арада ошо ар бир суроого жооп даярдап атты. Ал эми Аскар Алмаз уулу өз ишин так аткара албаган айрым кызматкерлер президентти уят кылып сөзгө калтырып жатканын айтты. Если аким района городского Эгерде шаардагы бир райондун акими өз милдетин так аткарбаса, эл эч убакта акимди күнөөлөбөйт.
Себеби алар мамлекеттик машина кандай иштерин жакшы билбейт. Алар президент көңүл бурган жок дешет. Шаарда стационарлар ачылганда эң жөнөкөй кандагы кычкылтекти өлчөөчү кичинекей пульсоксиметр жок болуп чыкты. Ансыз дарыгерлер дары жазып бере албайт. Азыр мамлекеттик органдардын иши президентти дискредитациялоо операциясына окшоп жатат. Анткени бардык органдар сизди дискредитациялоо үчүн иштеп жаткан сыяктуу. Biz hazır ушул иштеп аткан ишибизди алдыга жылдар үчүн бир ыракта чогуу иштеш үчүн мына билесиздер өкмөттүн алдыгында ыктыярдуу жардам боюнча координациялык кеңешме түзүлгөн. Мында кандай маселе болсо, кандай ойлор болсо, кандай максаттар болсо, кандай кемчилдик болсо, жанакындай чечилбей аткан мына маселе жанагы Фушиктеги больница мисалы айтып атам да, больница боюнча кээ бир жерде мына айтып атат, отургуч жок деп айтып атасыңар. Эми элементар нерсени кылып койгондор мына Азаматулла айтып атпайбы азыр, мен алып барып бердим. Отура турган столду алып барат. Эми ал ошол жердеги бийликтин иши да, акимдин иши, ошол жердеги иштеп аткан адамдардын иши да. Ошондой маселелер болсо, ошону координация кылып турсаңар, мен да жардам берем, чогуу иштейли, чогуу оңдойлу. Көйгөйлөр айтылды, ыктыярчылар тарап кетишти. Кызыктын баары кийин башталды. Кыйын кырдаалда элге жардам берип жүргөн ырчы айымдардын бири иш-чарага чакырылбай калганына таарынычын билдирип чыкты. Өзүнөн кичүү эле кыз ага жол бошотпой, мамлекет башчынын кабыл алуусунда болгону менен келише албай жатыптыр. Демек ырчы айымдын максаты элге жардам берүү эмес, мамлекет башчынын кабыл алуусунда болуубу? Элдин, журттун мага эмне үчүн сиз жоксуз, эмне үчүн сиздер жоксуздар дегени баарынан бийик болуп, мен жан дүйнөмдүн кыйкырыгы ачылып кетти. Кечеги ошол 12-дан барганда фамилияларын жазып коюптур, бүт эле жаштар экен. Менден кичинекейлер сахнага чыгып кеткен. Мен ошолорду дагы сыйлайм. Жолугушууда айтылган омоктуу ойлору көз жаздымда калбай, дароо ишке ашканына айрымдар жетин албай жашып да кетишиптир. Кайрылуумду четке какпай, бүгүн өлкө башчыбыз Талас жергесинде иш сапары менен стационарлар менен таанышып, өзү мына ушул ооруканаларды кыдырып жүргөндүгү мени аябай кубантты. Менин сунушум четке калбагандыгы, мен бекеринен кирбегендигим, элдин сөзүн угуп жаткандыгы аябай кубанычтамын. Оор сыноодо ыктыярчылардын көмөгү жакшы жардам бергени талашсыз. Бирок эл чогултуп берген каражатты да өз атына ыйгарып, ошондон упай топтогусу келгендер да болуп жатты. Айрымдар башка мамлекеттерден кайры сурап, арзан пиар жасоо менен алектенди. Дүйнө элине келген сыноодон да саясий оппоненттеринин бетине көө жабууну көздөгөндөрдүн аракеттери алардын кылган жакшылыктарын жууп кетти. Жумурткадан кыр издеп, мамлекеттүүлүккө доо кетирүүгө далалат жасагандардын чыныгы жүздөрү ачылаарына аз калды. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7 канал, Жумалык.